Selamun aleyküm. Allah Teala'ga hesapsız köp maktoolar aytılsın. Paygamberimizga Allah Teala'nın tınçtığı, meyrimi jana maktoo duaları bolsun. Bugün sizlerge paygamberimizdin keçirimdüülügü tuuralu azını olaq aytıp bermekçimin. Paygamberimiz Allah Teala keçirimdü jana keçirimdüülüktü jakşı köröt dep özünün sahabaların jalpı musulman ümmetin biri-birin keçirimdü boluuga gündögön. Ошол эле учурда til menen söz menen gana aytıp tim bolboston iş yüzünde özü dağı özünün en bir katuu düşmanların keçirgen uçurlar bolgon. Uşunday uçurlardan birin paygamberimizin uluu sahabası Cabir ibn Abdullah Allah Taala kişiye razı olsun bizge kep kalat. Kaysi bir kazattan kele jatıp sahabalar kündün ısığınan çarçap es aluu üçün daraktuu jerge tüşürdü. Paygamberimiz dağı başka sahabalar sıyaktuu ele bir daraktın kölekösüne barıp es aluu üçün jatıp kılıçın daraktın butağına ilip koyat. Bir vakta Müslümanların en katı düşmanlarının biri bir cüret adam gelip Peygamberimizin kılıcını alıp Peygamberimizi uykusundan uyguladı. Peygamberimiz uygunsa mandayında canlanan kılıçtı karmak cüret durat. Kiyin cüret Peygamberimizden emi seni menden kim saktap kalat deyip sıraydı. Peygamberimiz hiç çoşulavay korkbosundan durup meni Allah saktayt deydi. Ошондо жанагы жөөттүн колунан кылычы түшүп, дене бою калтырай баштайт. Пайгамбарыбыз кылычты колуна алып, жөөттүн берген суроосун эми өзүнө берет. Эми сени менден ким сактайт деп. Ошондо жөөт калтырап титиреп, мен сенин жакшы адам экениңди билемин, мени кечиргин дейт. Пайгамбарыбыз ага динди кабыл алууну сунуш кылат. Ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах деп келме айтып, динди кабыл кыласыңбы деп. Бирок тиги баш тартат. Баш тартып мен динди кабыл кыла албаймын. Бирок мен сага убада беремин, экинчи сени менен согушпаймын жана сага согушкандарга жардам дагы бербеймин дейт. Пайгамбарыбыз аны кечирип, аман эсен кетирип жиберет. Өзү динге киргенге чейин мусулмандардын эң чоң душманы Абу Суфьян болгон. Меккеден мусулмандардын Мадинага көчүүсүнө себеп болгон киши да ошо. Меккеден Мадинага көчкөндөрдүн көпчүлүгүнү Абу Суфьян кордоп, кыйнагандыктан айласыздан көчүшкөн. Көчкөндө да алардын мал мүлкүн, короо жайын Абу Суфьян тартып алган учурлар аябай көп болгон. Көчүп бара жаткан адамдардын кээ бирөөсүн, балдарын, кээ бирөөлөрүн туугандарын алып калып кыйнаган. Андан сырткары Мекке мусулмандардын колуна өткөнгө чейин, тагыраагы Абу Суфьян мусулман болгонго чейин, мусулмандар менен мушриктердин ортосунда канча согуш болсо, ошонун баарында Абу Суфьян катышкан жана көпчүлүгүнүн кол башчысы Абу Суфьян болгон. Бир нече жүздөгөн сахабалардын өлүмүнө себеп болгон Абу Суфьян. Кийин Мекке мусулмандардын колуна өтүп, Мекке мушриктери жеңилген күнү бирөө келип пайгамбарыбызга Абу Суфьян мактоо көтөргөн адам, мактаганды аябай жакшы көрөт. Эгер аны бир аз мактап койсоңуз, ал терисине батпай сүйүнүп калат дейт. Ошондо пайгамбарыбыз мусулмандардын эң биринчи башкы душманы болгон Абу Суфьянды Абу Суфьяндан өч алуу ары турсун. Абу Суфьянды мактап, анын даражасын көтөрүп, кимде ким Абу Суфьяндын короосуна кирсе, анын жаны аман калат деп жар салат. Пайгамбарыбыздын мына ушул кечиримдүүлүгү жана Абу Суфьяндын даражасын көтөргөндүгү Абу Суфьяндын динге кирүүсүнө себеп болот. Кийин Абу Суфьян динге киргенден кийин Allah Teala al kişiye razı olsun degen ataka ee olup, Müslümanlar menen müşriklerin, Müslümanlar menen kafırların ortosundagı bir kança soğuşlarga, Müslümanlarga jol başçı olup çıkkan. Muna uşul ele Mekke müşrikleri Müslümanlardan jeñilip, Mekke paygambarıbızdın Müslümanlardın koluna ötkön künü, mindegen Mekke müşrikleri paygambarıbızdın aldında başını iyip durdu. Алардын оюнда Аллахтын элчиси пайгамбары Мухаммад бизге эмне өкүм чыгарар экен? Баарыбыздын башыбызды алабы же дарга басабы же мусулмандарга туткун кылып беребе деген ой болгон. Бирок пайгамбарыбыз Алла Тааланын тынчтыгы, мээрими жана мактоо дубасы болсун, өзүнүн чыныгы пайгамбарлык, чыныгы кечиримдүү адамдык сыпатын көрсөтүп, алар ойлогон ойдон такыр тескери башка нерсени айтты. Ал бардык мусулмандарга жана кафирларга кутба кылып, сөзүн аягында Мекке мушриктерине кайрылып, мен бүгүн силерге Юсуп пайгамбар өзүнүн агаларына айткан сөздү айтамын.
Al, bugün hiç kimge tağrınız çok, bağırınlar, azatsınlar degen. Bugün sizler dağı azatsınlar, her kimin özünün tiriliğinde kalgın dep, jalpı Mekke kafırların azatlıkka çıkardı. Lubayd bin A'sam degen kafır, Peygamberimizde dualap, oruçtan kılgan. Peygamberimiz orudan ayabay kıynalıp, keyin Allah Teala Peygamberimizga ayan berip, Kul a'udhu bi rabbil falak jana kul a'udhu bi rabbin nas sürelöri menen Peygamberimiz sıykırdı çeçkenden keyin ayıgıp Allah Teala şifa bergenden keyin sahabalardan kebiri mına oşol seni sıykır kılgan adamdı öltürüp öylüp degende Peygamberimiz menin oruma Allah Teala şifa berdi. Emi em bul nerseni kayra jamandık menen estegim kelbey jatat dep özünü oruqçan kılgan adamdı keçirip jibergen. Ушул сыяктуу эле пайгамбарыбызга ууланган койдун этин алып келген жөөт аялды дагы пайгамбарыбыз кечирип, анын жазалоодон тыйган. Чынында пайгамбарыбыз көпчүлүк сахабалардын айтуусунда мына ошол ууланган эттин айынан ооруга чалдыгып, ошол оорусунан айыга албай жүрүп бул дүйнөдөн өтүп кеткен.